Жаңғақ тауып алдым. Қарға жоғалтқан жаңғақты тауып алдым. Қарғаның жоғалтышы, озынан түшіріп беріші бұл тағдыр болып тұр. Мұны тауып алышым себеп. Мұны көміп қойайын бу, же чағып жеп қойайын деп тұрам. Туғандар, көп башыңыздарды ұртпайын, гилас бойынша айтайын. Туғандар, гигант рент, жоқсам giant рент. Англисче giant рент, орысча гигант рент. Чоң болған, өте чоң, калибрі чоң, 20 граммға шейін келген. Италиялық сорт деп жүреді. Көп сайттарда Италияның сорты деп айтады. Анткени Италия патенттеп алып турдагын Мариант деген атменен кошумча Италиядан көп селекцияда чыгарылыптыр. Анан чыгарылыш жери Канада деп жүрөт. Кээ бириңиздер Канада деп айтышыңыздар мүмкүн. Келиңиздер, ушул боюнча башыңыздарды айландырбай, так кайсыл жерден чыккан, атасы, энелик жагы ким? Ушул боюнча айтып берейин. Red Gigant бул сорттун аты. Көп булактарда айтылгандай, бул сорт Италиян селекционерде чыгарылган сорт деп сыноодон өткөн деп жүрөт. Бирок чындыгында бул АКШнын Калифорния штатында Сан-Хоакин деген аймакта Лоди деген шаарда чыгарыптыр бул сортучу. Мунун чыгарган кишинин аты Мервин Л. Ниес деген аттуу селекционер чыгарыптыр. Энелик жагы Реби, аталык жагы Large Red деген сорт экен. Кыскача маалымат, бул транспортировкага жакшы, өзүн өзү чаңдаштырбаган, оңой чаңдаша турган S1, S3 деген генди алып жүрөт. S1лер билесиздер, оңой чаңдаша алышы мүмкүн. Бул америкалык сортту, тугандар, Европада өтө кеңири таркалган, ошондуктан көпчүлүгүбүз буну европалык сорт деп атап жүрөбүз. Бүгүн көрсөткөн, бүгүн түшүргөн, холодильникке түшүрүп койдук. Баасы дагы бир аз кымбат болуп калды. Себеби логистикага 40 миң төлөшүбүз керек. Андан сырткары жол кира, кызмат акы, ошентип дагы кичине кошулуп калды. Бул сорт жаман сорт, тугандар, буну тикпеңиздер. Буну өзүн тигип койсоңуздар, мөмө барып бербей калышы мүмкүн. Барып өзүн өзү чаңдаштырбай калса, демек жөн эле бакты багып кала бересиздер. Ошондой жагы бар. Орто бышар сорт, бир аз эртерээк бышат экен. Буга Lapins, Sweetheart, Fresco башкаларды чаңдаштыруучу катары койсоңуздар болот. Бурлат койсоңуздар болот экен. Тугандар, чаңдаштыруучусуз бул бак болбой калат. Ошондуктан өзүн өзү чаңдаштырат деген чакта дагы сөзсүз түрдө чаңдаштыруучу коюп коюшубуз керек. Былтыр тиккен көчөттөрүбүз быйыл Кудайым буйруса жакшы бутап коебуз. Тиккенде, тугандар, жерден 40-50 сантиметр коюп кыркыңыздар. Эгер мына жерде баягы бүчүр жок келет да, көбүнчө Түркияда дебеленип басылат дагы бүчүрлөр түшүп калат. Анан чыкпай калат деп корксоңуздар, бир аз жогору кесип туруп, андан кийин ылдыйраак кесип койсоңуздар да боло берет. Негизи чыгарат экен. Бүчүр түшүп калса дагы чыгарат. Ошондой. Red Gigant, Fresco ошол көчөттөр келди. Холодильникке тыгып койдук. Ошол жерден барып алып тиге бересиздер. Баягы реклама болуп аткандай ашырып берет да, өтө жакшы, өтө сонун, ушундай сорт дейт да, андан кийин минус жактарын айтпай калабыз да. Сатыш үчүн кээде ушинтип айтышат. Минус жерлери өзүн өзү чаңдаштырбашы мүмкүн, барып. Оңой чаңдашышы мүмкүн, бирок келечекте сөзсүз чаңдаштыруучу койсо болот. Частично деп берет, чаңдаша берет деп берет, бирок башка канга муктаж болот. Чоң боло турган гиластарга обязательно сөзсүз чаңдаштыруучу коюшубуз керек. Мына тугандар, береке жабып атат, береке. Холодильникте логистикада буйруса балам коюп койдум, номерин да коюп коем. Ошол менен байланышып, заказ бергендер ошол жерден жүктөп кете бересиздер. Мен болбой калсам, ошол жерден алып кете бериңиздер. Багастыруу Кыргызстан каналы бак тигүүгө чакырат. Себебин кылып коюңуздар, тугандар. Кудайым сиздерге берекесин берсин. Сиздер менен Багастыруу Кыргызстан каналы болду. Тынч аман болуңуздар, тугандар.